бөтөн элде султан болгончо өз элиңде ултан бол. Мисалы үчүн мунун султан деген сөздү биз өзгөчө бий катары, башчы катары, бир өкүмдар катары кабыл алып, эч кандай кыйынчылыксыз түшүнөбүз. Ал эми ултан деген сөзгө келгенде биз бул эмне деген сөз болду экен деп ойлонуп калышыбыз мүмкүн. Ултан деген сөздүн этимологиясына кайрыла турган болсок, байыркы монгол тилинде ул деген сөз бул бут деген маанини берет, түзмө-түз. Эгерде байыркы түрк тилине кайрыла турган болсок, койдун буту деген маанини түшүндүрүп турат. Бул деген, демек, ул деген сөз байыркы түрк тилдеринде дагы, монгол тилдеринде дагы бир эле маанини берип тургандыгы биз байкап атабыз да. Эгерде кайра ошол биз жогоруда айткан макалдын маанисине кайрыла турган болсок, бөлөк элде султан болгончо өз элиңде ултан бол. Сен бөлөк элге султан болуп, ошончолук даражага жеткен күндө дагы өз элиңде эч кандай сенин даражаңа карабай туруп, сен ошончолук бийиксиң деген маанини берип атат.